Саламатсыздарбы урматтуу телегөрүүчүлөр, түз эфирде Сары Сеп студияда адаттагыдай мен Мурат Жолукеев. Эми бүгүнкү биздин темабыз депозиттер тууралуу болмокчу. Ал жөнүндө кененирээк маалымат алуу үчүн атайын студиябызга биз кадырлуу конокту адисти чакырганбыз. Уруксат берсеңиздер, сиздерди тааныштырып өтөйүн. Букуев Кадырбек Жумабекович, Кыргыз Республикасынын депозиттерди коргоо боюнча агенттигинин аткаруучу директору. Кадырбек Жумабекович, студиябызга кош келиптир. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Эскерте кетейин, түз эфирдебиз, эгерде ушул банк боюнча жана банктагы депозиттер боюнча сиздердин суроолоруңуздар, ойлоруңуздар, пикирлериңиздер болсо, анда 67-01-91 сандарын терип, түз байланышка чыксаңыздар болот. Урматтуу Кадырбек Жумабекович, биринчи эле суроом, келиңиз жалпы ушул телекөрүүчүлөргө жалпак тил менен маалымат берип кетсек, депозит деген сөз эмнени түшүндүрөт? Депозит деген сөз бул аманат дегенди түшүндүрөт биздин кыргыз тилинде. Аманатты депозиттерди биздин калк банктарга бир мезгилге алып барып сактоо иретинде киргизишет. Бул депозиттерди биздин эл каалаган жерге эле алып барып сала беришпейт. Эң негизгиси биздин Кыргызстанда азыркы күндө 23 коммерциялык банк бар. Ошол коммерциялык банктардын баарында тең депозиттерди, аманаттарды алууга, чогултууга лицензиялары бар. Аны улуттук банк берет. Мындан тышкары микрофинансовый компаниялар бар Кыргызстанда көп. Алардын ичинен бир гана микрофинансовый компания бар, бул Салым Финанс. Аларда ушу депозиттерди, аманаттарды кабыл алууга лицензиясы бар. Ушул финансы кредитный мекемелерде ушу депозиттерди кабыл алат. Бул депозиттин бул деген чет мамлекеттен келген сөз. Бул деген ошо аманат деген сөз билгизет. Келиңиз эми жалпы сиздердин ушул депозиттерди коргоо боюнча агенттик жөнүндө маалымат берип кетсек, ишмердүүлүгүңүздөр жөнүндө. Биздин агенттиктин аталышы Кыргыз Республикасынын аманаттарды, депозиттерди коргоо боюнча агенттиги деп аталат. Биздин агенттик 2008 жылы түзүлгөн. Биз мамлекеттик мекеме болуп эсептелебиз. Бизди ишти биз аманаттарды коргоо боюнча мыйзам бар. Ошол аркасы менен иштейбиз. Биздин ошо түзүлгөн иштеп жатканыбызга 15 жыл болду быйыл. Биздин агенттиктин жумушун кызматын биздин эл банкташ дегендер, банктан кардарлар баары жакшы билишет. Анткени эл болгондон кийин элде акча болот. Аны банкка салууга суроолор болуп калат. Ошон үчүн биздинге да кайрылышат көп суроолор менен. Эң негизги биздин максатыбыз бул ошол элдердин коммерциялык банктардагы аманаттардын, депозиттердин коргоо боюнча иш алып баруу болуп эсептелет. Жөн эле иш алып барбайбыз. Биз ошол иштер эффектүүлүү болсун деп иш алып барабыз. Мунун мааниси эмнеде? Биз ошол эгерде адамдарда көп суроо беришет, биз аманат салсак банк эртең жабылып калышы мүмкүн да, аны жабылып калса эмне болот депчи. Аны ошол айтып кетейин дейм элдерге да бир жолу. Эгер банктардын бирөөсү эртеңки күнү бир себептер менен жабылып калчу болсо, ошолордун акчасын биз кайрып беребиз. Биз ошол камсыздандыруу, коргоо боюнча агенттик түзүлгөн да ошо 15 жылдан бери. Эми акыркы 10-15 жылдан бери андай болгон жок. Учурлар кездешкен жок. Кездешкен жок, банкрот болгон, ликвидация болгон банктар болгон жок. Кудайга шүгүр. Эң акыркы жолу мындай учур бул Манас банк менен болгон. Манас банк боюнча ошо кардарлардын акчасын баарын төлөп бергенбиз. Азыркы күндө бир 200 миң сомдой акча калды. Ал эми ар бир адам эми кичинекей суммалар калган адамдар кайрылбайт экен. Там 2 сом, 100 сом калгандарчы жолго эле кетип калат деп кайрылбай атышат. Андай мындай ошон үчүн эл да билиши керек. Эгер эртең банктар проблема болуп калса, биз сиздердин аманатыңыздарды төлөп беребиз. Азыркы күндө ошол кепилдик
болгон сумма 1 миллион сом. Эгер коммерциал банка аманат депозит салган болсоңуз, эгер бир банк эртең депозит банкрот болуп калса, ошо 1 миллионго чейин сомуңуздарды биз төлөп беребиз. Ошон үчүн кычалат болбой, банктарга депозит аманат сала берсеңиздер болот. Кадырбек Жумабек ушул жерден сөзүңүз тулайлы. Бизди көрүп аткан телегөрүүчүлөрдүн арасында ошо депозитке өзүнүн акчасын кай бир банкка салам деген болсо, кантип тандашы керек банкты? Бул өтө маанилүү да. Өзүнүн каражатын себеби депозитке салып атат да. Ошол боюнча кеп кеңеш бере аласызбы? Ооба. Бул суроо менен көп адамдар кайрылышат бизге. Эми көпчүлүк адамдар рекламалар болот да, банктар реклама жасат. Азыркы күндө эң эле көптөгөн процентный ставка 15% менен кээ бир банктар реклама кылып атышат. Анан ошо процентине кызыгып адамдар банкты тандашат көпчүлүгү. Анан тандоодо азыр бизде улуттук банктагы биз дагы ошого катышып атабыз, жанагы финансылык сабаттуулук жанындачы. Ошол жактан да айтып түшүндүрүп атабыз адамдаргачы. Банкты тандоодо биринчи кезекте ошол банктын закон боюнча кире беришинде маалымат эмеси болот, буручу болот. Ошол жерде алардын финансылык отчету илинип турат да. Ошол жерде булардын доходдору, расходдору кандай болуп атат, ошонун баарын карап туруп анан тандаш керек да. Анан көпчүлүк адамдар тандаганда азыр билип калышты. Негизи мындай чоң банктарды карашат. Биринчи кезекте бул мамлекеттик банктарды карашат. Бизде мамлекеттик банк булар Айыл банк, РСК банк, Керемет банктар, бул ошо чоң мамлекеттик банктар болот. Анан мамлекет тик банк болгондо ишеним да көбүрөөк болот. Андан кийин жеке менчик банктар бар, ошолорду дагы карашат. Бизде жеке менчик чоң банктар да бар. Көп жылдан бери 10 жылдап, 20 жылдап тиги финансылык системада стабилдүү иштеп келе жаткандарчы. Анан кээ бир кардарлар болсо ошо бир банк системасына деле 30 жыл болду да, бир банкка көнүп алышкан. Анан ошол үйүнө жакын, же болбосо ошол жерде иштеген адамдарга аябай ишенишет. Анан особенно региондордо ар бир 23 банктын тең филиалдары ар бир райондун центрде жок. Анан өздөрүнүн ошо ыңгайлыгына карата да калышат. Но мамлекеттик банктар, Айыл банк, РСК банктар бизде азыркы күндө Кыргызстандын баардык булуң буруштарында бар. Эң негизги ошо депозитный базандагы эң көпчү суммалары ошол мамлекеттик банктарда азыркы күндөчү. Түшүнүктүү. Дагы ушу телегөрүүчүлөргө маанилүү, Кадырбек Жумабекович, депозитти салууда сом менен гана салыныш керекпи же чет элдик валюталар менен да салса болобу? Өзгөчө өзү биз баса белгилеп аткан ушу мамлекеттик банктарга эле, ошо эле Айыл банкка, ошол эле Керемет, РСКга. Банктар сом менен да алышат, анан чет мамлекеттин валюталары менен да алышат, доллар менен деле, валюта менен да алышат да. Ар бир банктын өзүнүн саясаты бар ошол жагынан. Кээ бирөөлөр доллар менен эле алышы мүмкүн, башка валюта менен алышы мүмкүн эмес. Бирок кааласаңыз ошо 23 банктан тандап аласыз да, кайсы валютада. Бүгүнкү күндө андай проблема да жок да. Дагы бир суроо, акча саларда, ошо депозитке коёрдо аманатка акчасын кардар банкты сиздер аркылуу, мына сиз айтып аткан кеңеш менен алды, сом менен салып атабы, эмне менен салып атат өзү билет. Канча жылга салса болот деген, кандай шарттар менен салынса туура болот да? Эми азыркы ыкмалары барбы? Азыркы күндө коммерциялык банктар ар кандай убакытты сунуштап жатышат. Көпчүлүгү азыр эл дагы 2 жыл, 3 жылга салышат да көпчүлүгүчү. 2 жыл, 3 жыл демек ошол аманатка салган акчасына тийбейт салган адам. Ала албайт деген суроо да. Шарттары ар кандай. Кээ бир банктарда мындай, ошол салган мезгилден эгер кандайдыр бир себептер менен алыш керек болуп калса, ага деле макул болушат банктар. Кээ бир банктарда ошондой, эгер ошол мезгилдин аягына чейин жетпей калсаңыз, анда сизге эми жанагы процентин төлөбөй коюшу мүмкүн. Же болбосо процентин жартысын, же болбосо ошол канчалык ай колдонгон болсо банк, ошолго төлөп бериши мүмкүн. Ал коммерциялык банктардын саясатына
karşıtı olup, kibir banklar elge jakşı karaşat, tüşünüşüp, oşol kança karmağan bolsa oşol gün barın tölüp berişet da. Ar bir bankta şartlar ar kanday. Demek ar bir kardar özü balıp banktın ökülderi menen sүйлөшүп чечим кабыл алыш керек экен. Келиңиздер, сиздердин ушу департамент кечирес агенттикке өтсөк, депозиттерди коргоо боюнча мынакей чындыгында эле бүгүнкү күндө абалыңыздар кандай? Жабыр тартып калгандарга жардам берүүгө финансылык каражаттарыңызда жетиштүү деген суроо да. Азыркы күндө ошол мен айткан банк системасында депозиттердин жалпы суммасы 400 миллиардка келип калды. Бул жылдын башынан бери 60-70 миллиардка чейин көбөйдү да. Бул көбөйүн себептери эмне? Бул деген элдин анан экономиканын финансынын азыркы шарттары жакшы болуп атат. Банктарга ишеним жакшы болуп атат. Элдердин колдо кармабай жатышат. Анан дагы президенттик администрация анан өкмөт дагы жакшы иштерди жүргүзүп жатышат. Жанагы накталай акчанын эмесин айланышы ва жүрүшү. Ошону кыскартып, саясат жүргүзүп атат да, ошонун жыйынтыгында ошо 400 миллиард. Анан бул эмнени биздин агентствонун жумушу муну менен кандайча эмеси бар? Байланышы. Биз эми ошолго жараша биз дагы фонд түзөбүз да, эгер эртең бир банк банкрот болуп калса, ошонун кардарларына төлөп берүүгөчү. Ошол фонд депозиттерди коргоо фонду болуп эсептелет. Ошол фондто бизде азыркы күндө сумма 5 миллиард сомго жетти да. 5 миллиард сом бул көппү, азбы деп дагы суроолор түшүшү мүмкүн. Айтып коюлду, бул азыркы күндө азыраак. Бирок биз өкмөт менен муну менен чектелбей дагы көрүш мүмкүн. Иш жүргүзүп атабыз. Жогорку кеңеш менен дагы азыр мыйзамга өзгөртүүлөр киргизип, бул сумманын бир 15 миллиардка чейин көтөрөлү деп азыр мыйзам даярдалып, жогорку кеңеште каралып жатат да. Бул ишке ашат. Ал мыйзам ишке ашса, демек кардарлар кандай жеңилдик кылат? Кардарларга ишенимдүүлүк дагы артат да. Ишенимдүүлүк артат да бизгечи. Эртең дагы этот Кудай сактасын, эгер банк болуп калса. Эгер бул 5 миллиард азбы көппү деп айтып атпайм. Бул эгер 23 банк болуп атат, эгер салыштырмалуу аз көрүнөт 23 банкка. Жок, эми көпчүлүк банктардын депозитный базасы мен айтып атам, мамлекеттик банктардын булардын сиздерге түшүнүктүү болушу үчүн суммалары 40 миллиард, 50 миллиардка чейин барып түшүп өзгөрүп турат да. Вот. Эгерде бир орточо же болбосо кичинекей банктар эгер эртең проблемалар болуп калса, биз 5 миллиард менен биртөө эле банктарды жаап бере алабыз. Эгер элдерге да айтып коелу, сурашы мүмкүн да, эгер жетпей калса эмне аласыңар депчи. Бул мыйзамда каралган. Эгер жетпей калса кыжалат болбоңуздар, закондо каралган. Биз өкмөт менен бирге значит ошол убакта закондо жазылган башка коммерциялык банктардан дагы кошумча каражаттарды чогултууга эмебиз бар, мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Андан башка дагы биз деген азыркы ошо 5 миллиард сомду баалуу кагаздарда кармап турабыз. Мыйзам боюнча бул этот эми өкмөттүн баалуу кагаздарында, анан улуттук банктын ошолордон биз накталай акча кылабыз дагы, анан төлөп бере беребиз. Бул эми эл аралык ушундай практика. Кыжалат болбоңуздар, эч кандай проблема болбойт кайтарып берүүгө сиздер. Мага берилген маалыматтар боюнча, урматтуу Кадырбек Жуманбекович, ошо 12 июндан баштап сиздердики 200 миңден 1 миллион сомго ушу компенсация төлөө көрсөтүлүп тур да. Анан ушул жерде негизи эле компенсацияны буга чейинки эски же жаңы деген түшүнүктөр бар экен да, кийинкилер ала алабы деген ушунча маалымат берип кетсеңиз. Ооба, июль айынан бери биз компенсациянын суммасын жогорку кеңеш менен өкмөт менен президенттик администрация менен
Birgeleşip. Birgeleşip, mizamga özgörtülür 1 milyonga götürdük. 1 milyon deyin bu dolar men eseptese bir 10-11 bin doların tegereğinde de. A murun kusuma olsa bu kaçı 200 bin ile olçu da. 4-5 ise göğüydü de. Anan elder surayt bizde oşol 1 milyon bolgon koçeyin bizde gerettik. Amanat depozit salıp koğun olsa kanday olu olup depçi. Alarga bul işteybiz de işteybiz depçi. Aytıp koyulu oşol murun kusalgan depozit amanatlarınızda da 1 milyon som degen işteyt bul. Вот сиз капо эме кычалат болгонуздар там. Вот 1 миллиондон төлөп беребиз эгер ошондой. Кудай сактасын эгер де ошондой учурлар кездешип калса, э? Анан көпчүлүк айта кетейин деген, кээ бир адамдар да суроо беришет, мен эгер аманатка депозитке салган суммам 2 миллион, 3 миллион же көбүрөөк болсо мен эмне алам депчи. Анан туура суроо экен. Ал билген адамдар 23 банкка барда отпайм, акчаларын бөлүп-бөлүп салып коюшат ар кайсы банктаргачы. Вот эгер эртең бирдеме болуп калса ошо алганга да болот да. Биз тиги эгер эртең проблема болуп калса биз карабайбыз да, башка банктабы же бул банкта ар бир банкта салынган суммадан 1 миллиондон төлөп беребиз биз. Ал жагынан да кычалат болбоңуз. Демек урматтуу телекөрүүчүлөр, өтө чындыгында эле маанилүү экен. Кадырбек Жумабекович адис катары так маалымат берип кетти. Чындыгында эле менин да тааныштарым арасында бар адамдар, ар кайсы банктарды тандап өзүлөрү ишенген ошолорго акчаларын таштап турганчы аманатка эмес, жалпы эле катып сактап турган мезгилдери да бул мезгилде миллионго чейин төлөнөт экен. Коркпой эле сала берсе болот экен. Бир фамилияда 5-6 банкта болсо деле сиздер тараптан төлөнөт, туурабы? Мыйзам боюнча ошондой төлөп беребиз. А негизи эле ушу мыйзам деп айтып атасыз да, кандай мыйзам негизинде сиздер негизи жалпы иш алып барасыздар да? Толуктоолорду мынакей бүгүнкү күндө киргизип атабыз дедиңиздер. Аманаттарды, депозиттерди коргоо боюнча ошо мыйзам бар өзүнчө Кыргыз Республикасынын. Бул закон 2008 жылдан бери иштейт. Биз улам-улам бул элдин шартына, банктын системасына, экономикада өзгөрүүлүктөргө карата жаңы өзгөртүүлөрдү алып чыгып, жогорку кеңеш менен макулдашып киргизип атабыз. Азыркы учурда дагы жаңы нерселер бул жашоо бир ордунда турган жок да, чындыгында эле өзгөрүүлөр көп болуп атат. Туура айтасыз. Сиздер көрүп атасыздар да, азыр тиги телефон аркылуу мобилдик тиркемелер менен тиркемелер болуп атат. Ошол жакка адамдар акчаларын кармап атышат, электрондуу кошелек деп коет муну орусча айтканда. Ошол жактагы суммалар мурунку мыйзам боюнча биз бул коргоого кирчү эмес. Коргоого кирчү эмес. А биз болсо азыр жаңы мыйзамга өзгөртүү алып чыктык, ошолордогу акчаларды дагы коргойбуз депчи. Аны жогорку кеңеш дагы, өкмөт дагы колдоп жактырып атышат. Буюрса ошол мыйзам өтүп калса, сиздер ошо электрон тиркемедеги акчаңыздарга дагы кычалат болбойсуздар. Бул азыр жогорку абдан жакшы каникулдан чыгышса ошол чечилет да. Андан тышкары дагы кандай жаңылануулар киргизилип атат ушу жаңы мыйзамга? Жаңы мыйзамга дагы өзгөрүүлөр эме боюнча кирип атат. Бизде дагы бир агентство бар по ликвидации банков да, банктарды ликвидация боюнчачы. Ошол агентствонун жумушунда бизге өткөн жатат. Биз ошолордун жумушундагы алдыга алып кетели деп. Себеби кыскартылып атабы же бирибирине дублировать эткен жумуш болуп калды беле? Бул эми оптимизация болуп атат, оптимизация атат мамлекеттик органдарда оптимизация боюнча. Ал жерде азыркы күндө 8 эле адам иштешет. Анан сиздер биздер байкагандай мындай ликвидация болгон банктар деле жок акыркы 10-15 жылда, и болбой эле койсун. Эгер болчу болсо бул деген биздин жумуш менен кызмат менен түзмө түз байланышы бар да. Биз өзүбүз ошонун баарын карап өзүбүз чечип анан элге да жеңилдирик болот да. Андан башка дагы азыркы күндө өзүңүздөр байкап жүрөсүздөр, тиги банктардан микрокредиттик компания, кредиттик компаниялардан кредит алып алышып анан эме проблема болгондор көп да. Анан алардын баары тең эле ар кайсы эшиктерди каккылап жүрүшөт, жогорку кеңешке да барышат, АУИге да барышат и так далее. Анан ушу өкмөт, президенттик аппарат дагы ошону байкап анан жаңы нерсе киргизип атабыз. Эми ошолор дагы ар кайсы эшикти каккылабай, ошо бизге келсин деп бир жерде каралсын деп эң жакшы бир мамлекеттик мекеме карап ошолор иштесин деп атышат. Ошол жаңы мыйзамга ошону киргизип атабыз. Ошондой милдеттерде менен дагы биз иш алып барабыз да. Туура, Кадырбек Жумабекович, сиздер ушул жаңы мыйзамга киргизип аткан ушул
мисалдарыңызларга толук мен толугу менен кошулуп кетем. Андан чыгары дагы өтө маанилүү суроодо биздин өзүңүз айтып атасыз эшик каккылап баягы микрокредит компанияларга алданып калган жарандарыбыз саны көбөйүп атат депчи. Бул эмнени айтат? Бул демек көп биздин атуулдарыбыз өз финансылык сабаттуулугунун аздыгынан келип чыгып атат да, ушул багытта иштерди алып барасыздарбы? Бир көмөк көрсөтөсүздөрбү, консультация бересиздерби? Сабаттуулукту жоюш керек болот да, сөздүн ачыгын айтканда. Ооба, бул тарапта биздин мамлекетте көп жумуштар жүргүзүп атат. Активдүү жумуш жүргүзүп аткан бул Улуттук банк. Өзүңүз деле байкап атасыз го, телевидениядан, радиодон дагы жакшы уюштуруп региондорго чейин барышып, сабак өтүп жатышат. Биз да ошолор менен катышып жүрөбүз. Эң жакшы. Биздин эми мыйзам боюнча милдетибиз ал. Бул эми кардарларга, аманатчыларга деп депозит салган биздин банктардын кардарларына ошол жөнүндө маалымат жеткирүүчү. Ошондуктан биз алар менен иштеп жатабыз. Биз дагы ошо окуу жайларына барып сабак өтүп атабыз, конференцияларды өткөрүп жатабыз. Билгендер өздөрү да кайрылышат. Региондорго да барып атабыз. Анан бул коммерциялык банктар менен да иштешип жатабыз. Алар аркылуу дагы биз тиги баракчалар чыгарабыз маалыматтоо боюнча. Анан сиздердин колдооңуздар менен ушу телевидение, радио аркылуу дагы иштерди жүргүзүп жатабыз. Кадыр Жумабекович, статистикалык акыркы маалыматтарыңыздар барбы? Же болбосо жалпы эле өзүңүздөр билесиздер, депозитти колдонуунун саны жылдан жылга көбөйүп атабы же бир ордунда туруп атабы? Кандай бүгүнкү күндө көрсөткүчтөр? Мен жана дагы айтып кеттим, эми депозиттик база ошо суммасы жылдан жылга көбөйүп атат. Өзүңүздөр байкагандай өкмөттө өткөндө жарым жылдык боюнча отчет берди, ошол жакта экономикада өсүш жакшы. Бул эмнени билдирет? Бул деген элдин жашоо турмушу жакшы болуп атат. Анан элдердин акчасы көбөйгөн сайын банктарга дагы экономика да жакшы болуп атат. Элдердин баары тең банктарга үйлөрүнө сактабай банкка өткөрүп башташты. Банктарга өткөрүп калды. Жана мен айткандай банк системасына Кыргызстанда шүгүр 30 жыл болду. Ишенич да пайда болуп тур. Ишенич да жакшы. Вот азыркы күндө ошо 400 миллиардга чейин келди сумма. Азыр такталып жатат. Биринчи 2 квартал өттү да жарым жыл. Азыр Улуттук банкта гана биз дагы ошо банктардын отчеттерин алып аса эсептеп жатабыз. Ону эми азыркы айтканда ошо 400 миллиардга жетти. Бул жылдын башына караганда жана 60-70 миллиард сомго чейин көп болчу. Жакшы. Вот. Жылдан жылга аябай көбөйүп атат да. Анан ошол дагы бир жолу кайталып кетейин. Анан биздеги ошол жана камсыздандыруу коргоого чогултулган акчанын суммасы да ошол суммадан 5 миллиард сом болду. Ошол 1-2 жылдын ичинде да 15 миллиардга чейин көтөрөбүз да. Вот кардарлар кыжалат болушпасын. Акыркы суроом, дарегин кайсыл жерлерге сиздерге кайрылса болот, же болбосо байланыш телефондору барбы дайыма иштеген? Эгер кардарлар болуп калса, жарандардын арасында кайрылам деген адамдар болсо. Кардарлар биздин мекеменин офиси Бишкек шаарында Московская Үмүтәлиева кесилген кесилишинде ошол жерде остановка бар, ошол жерде 2 этаж офис бар, ошол жерде биз барбыз. Анан бизде интернет сайт бар, depozit.kg деген, ошол жакта бизде баардык маалымат бар. Телефондор, башка нерселердин баары турган. Вот. Рахмат. Кадырбек Жумабекович, сизге эркин микрофон берейин. Жалпы көрүп аткан телекөрүүчүлөргө ушу аманат боюнча алдыда сиздер менен иштешем деген жарандар болсо, кайрылып кетсеңиз болот. Урматтуу кыргыз эли, банктардын кардарлары, депозиттерди коргоо боюнча Кыргыз Республикасынын агенттигинин атынан сиздерге кайрылуум. Биздин банк системасы 30 жылдан бери аябай стабилдүү иштеп келе жатат. Эч бир жалаат болбойңуздар өзүңүздөрдүн депозиттери, аманаттарыңыздарга. Биз мыйзам боюнча
sizlerin depozitleri, amanatlarınızı korgoo boyunca aktivdi işlerdi jürgüzüp jatabız. Ben jana aytıp ketkende bizde sizlerin depozitlerdi korgoo boyunca fondo 5 milyard som bar. Bul jılda 1 milyard somgo көбөйүп атат. Ну жакынкы 2 жылдын ичинде бул сумманы 15 миллиардка чейин көтөрөбүз. Ар дайым бай болуңуздар, бар болуңуздар, акча каражаттарыңыздарды коммерциялык банктарда сактаңыздар деп кайрылып кетет элем. Рахмат. Рахмат Кадыров Жумабекович. Мен да өз кезегинде урматтуу телекөрүүчүлөр сиздерге кайрылып кетмекчимин. Ушул аманат, башкача айтканда депозиттер боюнча кандайдыр бир суроолоруңуздар же урматтуу биздин коногубуз жогоруда айтып өткөндөй көйгөйлөрүңүздөр жаралып турган учур болсо, анда Бишкек шаарындагы Москва Үмүтәлиева көчөсүнүн кесилишиндеги 2 кабат имаратка келип, ушул биздин агенттикке кайрылып, өз маселеңерди чечүүгө мүмкүнчүлүк алат экенсиздер. Андан тышкары эле дарегинен тышкары deposit.kg деген электрондук сайт иштейт экен. Ошол жерге кирсеңиздер, жалпы маалыматты жана ошондой эле тактоочу телефондордун баары жазылган. Биз менен урматтуу телекөрүүчүлөр, ушу чогуу бизге кенен маалымат бергениңизге ыраазычылык билдирем. Урматтуу Кадырбек Жумабекович, ишиңиздер өтө оор экен, маанилүү экен. Себеби каалооңузду айтып өткөндөй эле биздин ар бир кыргыздын жарандарынын байып алдыга жылышына кандайдыр бир үст тарабыңыздарда жардам берүүгө даяр экенсиздер. Ыраазычылыкты билдиребиз. Рахмат. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен биздин программа соңуна келип жетти. Амандыкта, сак саламатта болуңуздар.